Саламатсызбы, агай, өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Нуржигит Кадырбеков, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты. Таанышканыма кубанычтамын. Федерация жөнүндө сурай кетейин, болобу? Кыздардын укугу Кыргызстанда, Кудайга шүгүр, жакшы эле деңгээлде деп эсептейм. Бирок эми кыздын тагдыры — бул элдин тагдыры да, кыздын тарбиясы дагы элдин тарбиясы. Ошон үчүн бул багытта абдан ыраттуу, даанышман, акылман саясат керек деп эсептейм. Биздин ошо федерация жөнүндө оюңуз кандай? Мен бул федерация жөнүндө азыр силерден угуп атам, бирок жакшы ой экен. Анткени акылдуу, ыймандуу, берекелүү кыздар биригип алып туруп, ой кошуп, тилек кошуп, жакшы иштерди кылса болот. Анан өссөңөр, өнсөңөр да абдан жакшы болот илим билим алып. Анткени айтып атам го, аялдын, кыздын деңгээли — бул улуттун деңгээли.